Жүрөк кан тамыр ооруларына жабыркап келгендер COVID-19 илдетинен толук айыгуу үчүн эки тараптуу дарыларды үзгүлтүксүз ичип туруу зарыл. Айрыкча кан басымы жана кант диабети барлар ар дайым колдонуп жүргөн дары дармектерди ичүүнү токтотпошу керек. Негизгиси, жүрөк оорусу менен коронавирустун белгилерин билип алуу маанилүү. Жүрөк кан тамыр илдети барларда дем алуу кыйындап, аба жетишпей баратса, адам өзүн тынчтандыруу менен бул абалдан чыгып кете алат. Ал эми пневмония, коронавируста дем алуунун кыйындашы дарыланбаса кое бербейт. Бейтаптар тамак ашына дагы маани берүүсү кажет. Туздалган, куурулган азыктарды пайдаланбаганы оң. Ошондой эле күнүнө 1 литрден ашпаган суусундук ичүү сунушталат. Денеге күч келтирген оор көнүгүүлөрдү жасоо кооптуу. Маселен, күн сайын эртең менен кадимки шаарды үйлөп турсаңыз болот. Бул сиз үчүн дем алууну жакшыртуучу эң жөнөкөй, пайдалуу көнүгүүлөрдүн бири.